Мұсылман екенімді дәлелдермін. Замирбек атам отыр қасымызда, сарқыты кеше өткен нар ерлердің. Екі шәкіртіңізді алып, сарайдың ортасына әрең келдің. Бүкіл халық орнынан тұрып алып, дегендей махаббатты дәлелдермін. Сізге орнынан тұрып қол шабуда, бұл тек қолынан келеді нар елдердің. Ақынын түрегеп тұрып қарсы алғандар, сіздерге де түрегеп тұрып сәлем бердім ай. Эй, бале, баракалла, баракалла. Ал фәнидің басы қызық, түбі жалған. Бұл Құдай бірін берсе, бірін алған. Далбаның етегінде өскен ұл ем, дала академиясынан білім алған. Тыңдарманның құмарын қандырайын, құстай қаршыға сап қыбығанған. Ал байкелер, қол шауып қойсаңыздар, я Құдай, адастырма құбылаңнан. Эй, бале. Аман есен жатсың ба, байкелерім, сарқыт болған кешегі ұлылардан. Қытайды қорғап тұрған ұлы қорған, ал Бішкек қырғыз үшін тірі қорған. Осындай құтты елге келіп қалдық, әр баласы Алаштың туы болған. Ассалаумағалейкум, байкелерім, тозақтың аузынан тірі қалған. Бұл қырғыздың барлығы көкпаршы ғой, шетінен бір-бір тұлпар мініп алған. Көкпар деген түк емес, ағайындар, бұлар елдің ұлылығын ұғып алған. Серке түгіл қырғыздың азаттығын КСРО-ның тақымынан жұлып алған. Эй, бале, баракалла, баракалла. Ау, айлалдым замананың залқарынан, алмайтын Алатаудың арқарынан. Қазақ ақын келгенде қол шабатын, айлалдым көңілімнің дарханынан. Қайран менің қырғызым осы күні жалғанды басып жүр ғой жалпағынан. Қазақстанда 1 миллион қырғыз тұрады, атамның орын тепкен шалқарынан. 2 миллион қырғыз бар Россияда, аумайтын ер Манастың қалқанынан. Жаулап жатырсыңдар ғой Москваны, түріңді қара түгіл хан таныған. Кремльде көрінбей бара жатыр қырғыз байкелерімнің қалпағынан. Эй, бале. Ау, кімен келдім көңілімді тербейін деп, аршынға қанатымды сермейін деп. Жеңішбектей мықтыға салып қойған жеребеге отырмын ренжейін деп. Әй, бірақ өзіме де обал жоқ ау, қырғызға келіп едім өлмейім деп. Бірақ та қырғыз халқы қолдап тұрса, ойламайым кім келсе де жеңбейім деп. Қырғыздың бір мықтысы өзің едің, жүйрікке жеткізбейтін жел құйын деп. Ендеше аман есен кеп қалдың ба, ағайынның көңілін тербейін деп. Есен аман көргенде Жеңішбекті есіме түсіп кетті ау, ел Мейірбек ай. Эй, бале. Ау, дарханы да келіскен, қалпағы да келіскен, жұрттары да келіскен. Кіп кішкентай, әдемі, мұрттары да келіскен. Қолға алса қомызын, таратқан елге жемістен, қызыл тіліңде үйткені бар ақын едің періштең. Мен де келдім қазақтан, Жеңісбек Жеңішбекпен айтысып, қайтайын деп жеңіспен. Бірақ біздің Жеңішбек сахнаға шыққанда кім келсе де жепішкен, айтысқанша жеңіспен, соғысқан оңай неміспен ай. Ey bale, баракалда, баракалда. Ау, айналдым Бішкегімнің ордасынан, қасқыр қастық күтпейді жолдасынан. Сіз жайлы бір әңгіме естіп едім, сол жайлы айтамын деп елге асығам. Қырғыздың автоматы дейді сізді, тілінен төгетұғын қорғасын ән. Ендеше шын автомат болып жатсаң, ал көрейін. Сөз тыңда қазағымның жорғасынан, қырғыздың автоматын бір көрейін, орыстың өлмеп едім бомбасынан. Баракалда, баракалда. Айқасатын уақыт туылғасын. Ал ағасы сахна тұғырдасың. Замирбек аға, тойың құтты болып, дәл қазір жетасудай тұғырдасың. Жамбыл Жәкем секілді қазақтағы, бұйыртса 100-ден ассын ғұмыр жасың. Ал Жеңішбек, берейін кезегіңді, қалайша белің бекем буылмасын. Ал енді бір жақсылап ырлап жібер, көмейіңнен жақсы өлең туындасын. Замирбектей ағамыз сені көріп, есіне бір түсірсін 40 жасын. Ey bale. Экен деп, мында жалаң кыргыздарым конокко. Кол чапканда эле байкадың, сен кете берсең болот го. Ааламдан кең болсо экен мекенге деген сүйүүбүз. Бактан айга толсо экен Ала-Тоо деген үйүбүз. Егемендик чоң майрам, кыргызым, куттуу болсун күнүңүз. Бүгүн Чуңкурчактын төрүндө Байтык атабызга той берип, той берсе да мол берип кубанып аткан чагыңар. Кудайдан улуу убакытты суранып аткан чагыңар. Баатырлары көп элдин Ала-Тоодой багы бар. Урпактарың ушинтип улууларды сыйласа далай баатыр табылар. Бүгүн күлүктөрү жарышып, жети дубан элиме болуп жатат жаңылык. Айтышты көрсөк экен деп улуу кичи жашкары баары келди жабылып. Айрыкча биздей акынды калган экен сагынып. Эң илгери Байтык баатыр Канай атасынан аш берип, аш берсе да бат берип, казак менен кыргыздын күлүктөрүн ап келип. Ошондо кулачын өзү жай деле байгесинин башына солтонун бир да малын калтырбай сай деле. Эмиң эмне болуп кетет деп эл таңыркап калды эле. Анда заман башка, эл башка. Азыркыдай шаар жок, жайылып жаткан жер башка. Намысты коргоп ошондо чыгып келген эмеспи Байтик? Чапкан кер кашка бөксөрбөстөн толоюн, кудайым келтирип турса жолоңун, кесем деген күлүктүн келтирбей жолун тороюн. Кандай дейсиң, туугандар, кереметтүү айтышта мен дагы бүгүн силердин кер кашкаңар болоюн. Эй, бале, баракалда. Заман, заман, замандар заман менен кошулуп жашайт жакшы жамандар. Айрыкча 21-кылымда эч нерсеге таң калбай калдың, адамдар. Дүйнөдө таң калтырсак экен деп ар нерсе ойлоп турушат, адамдарга сунушат. Бирок мен ойлойм, эмнени ойлоп тапса да, адамдын 80%ын алар курутат. Кээ бирөө корабльге отуруп Марска барып жанашса, дагы бирөөсү талашып айга учуп барат да, дүңгүрөтөм деп дүйнөнү жарыя кылат заматта. Бирок биз бактылуубуз, кыргыздар, эмнени ойлоп тапса да, эмне кылып жазса да, 7 күнү тынбаган жетпейт экен Манаска. Дүйнөнү карап отурсам, байлар бар экен санашкан, а байлыкты жасап кагаздан. Азыр дүйнөдө ким бай десең, баары эле Илон Маскты баш кылып, Амазон ээсин төш кылып, Цукербергди караткан. А бирок билесиңерби, кыргызым, бизге бир адамды жараткан, бир доордун үнү экен асылын кептин тараткан. Канча байлар келсе да, жан дүйнөнүн байлыгы карачы замыркен болуш каяктан? Эй, бале, баракелде, баракелде. Ой, Аспанбек эмиң эсенби? Нары бери эле чайпалып каласың, ден соолугуң бекемби? Көрүп жүргөн акынсың бизге окшогон чеченди. Кечээсин акатышып коюп айтышкан Алматыга кетти элең, ал жактагы айтыштын финалына жетти элең, кайра келип калыпсың. Демек, кыргыз менен казактын ырларыңды шыр төгүп, жан дүйнөсүн байыттың. Бир карасам күнсүңбү, бир карасам гүлсүңбү, бир карасам жаркырап, бир карасам түнсүңбү? Айтышка чыга калганда нары бери бий бийлеп көрсөтөсүң түркүндү. Казакка барып айтышып, кыргызга келип тартышып, эки жактан байганып, эмне, контракт төлөп, кредит төлөп жүрсүң. Баракелде. Мынабың элдин баары чогулган айтыш деген жыргалдай. Ушундай жыргал болгон соң, айтыштан ырдасаң боло кыйналбай. Кээдең эмне эле болуп атасың, үзүлүп кете тургансып чек арадагы зымдардай. Айтыш ырас, мен менен айтышам деп, мен менен далай акын тердеген, тердесе да жеңмеген. Түшүндүрүп койсоңчу, кыймылдай бересиң эмнеден? Менин молдолук жайым бар эле, айыктырайынбы дем менен? Көк жиниң чыгат ичиңен, көбүрөөк айтсам келмеден. Омпо сүйүп алып каласың 2 күн жүрсөң мен менен. Ушунча жашка келгени жердин титирегенин көргөнмүн, бирок асмандын титирегенин көрбөгөм. Титиреткен аспанды оңой эмес өңдөнөм. Ой, Аспанбек, азыр карасам, кубангансып баратам. Чайдын баасың асманда, тайдын баасың асманда, бензиндин баасың асманда, алтындын баасың асманда, атырдын баасың асманда, айфон 13 сурашып, махырдын баасың асманда. Ойдун баарың асманда, атүгү кетип бараткан жолдун баасың асманда. Баары эле кымбаттап кетип баратат, биз таң калбай калдык асманга. Сен өзүң асман болгон соң, эмнеге жерде жүрөсүң, кетпейсиңби асманга? Капталыңан карасам, көрүнөсүң кубаттуу. Бербейин дегесең да, маңдайыңан чыгат бу. Шуңкарсыңбы канаттуу, тулпарсыңбы туяктуу, айтор, кандай акын болсоң да, мимикаң жакшы турбайбы, жанагы мистердин байкең сыяктуу. Баракелде. Ой, досум, кое тур. Тандап алган сөзүңдү бир азыраак жое тур. 20 жылдан бери тарата биз айтыш куруп келген келебиз. Кандай майрам болсо да, казактар менен көрөбүз. Ушунча айтыштардын баарысы оңой болот дебеңиз. Жыл сайын сегизден казак чакырып, байгелерди бөлөбүз. Ойлонуп көргөн кишиге бул сый урмат экен, ченеңиз. Улуу талантты кудайым эки эле элге бериптир. Жүрөгүнөн сөздөрдүн айтып аткан жеңиштир. Тең бөлгөндү кыргызда теңирим сүйөт дейт экен, ошондуктан телегейибиз тегиздир. Анан 15ти 8ге көбөйтсөң, айтар сөзүм негиздир. 15 жолуң эл аралык айтыш болгончо, бизге 120 казактар ырдап келиптир. 120 санды эстесем, ой, чиркин, эстесем. Эркелеп ырдап берейин, элита болуп кетпесең. 120 депутатты багып сыйлаган кыргыздарга 120 казакты сыйлаш кетпекен. Боордун ырын ырдашып, достугубузда жыргатып, 120 менен чектелбей, буюрса дагы 120 000 казак келип кетсе экен. Кыргыздын даңкын чыгарган бизге окшогон төкмө экен. Анан Садык Шерниягыз агабыз бир жаңылыктың айтты эле, 16-эл аралык чоң айтыс Парижде барып өтсө экен. Кечке эле бере бербестен берген буларга дагы көчсө экен. Сый урмат кандай экенин боорлорум сезсе экен. Парижге барып айтышсак, сырларды кыргыз казак чечсе экен. 120 казак сыяктуу 120 өлкө жок десе, балдарынын баарысы дүйнөлүк олимпиададан айтышып, акын болуп кетсе экен. Эй, бале, баракалда, баракалда. Ау, Жеңішбекті тыңдадым. Молда емес, емші екен. Айтып, қалжыңдасып отырған қасымдағы көрші екен. Әңгіменің басын кеп 120-дан бастадың. Сол жайлы өлең өрсе екен. 120-дай депутат міне осы қырғыздың бақ қорғаны болса екен. 120 000 қазағың бұйыртып келіп қырғызға сарайыңа толса екен. 120 деген жақсы сан, оның барлық ағайын жақсылығын көрсе екен. Бәрін айт та бірін айт, Замирбектей атамыз 120-ға келсе екен ай. Эй, бале, баракалда, баракалда. Кредит дедің бе, не дедің? Бұл сөзіңе күйемін. Кредит төлеп жүргем жоқ. Мен өнердегі сый едім. Қазақ пенен қырғыздың жалғап жатқан арасын өлеңменен күйедім. Кеше қазақта айтыстым, бүгін қырғызда айтсам, осындай менің киелім. Өйткені мына қырғыздар Алатауды жайлаған алтыннан еді сүйегің. Қазақ пен қырғыз бір ел ғой, қос өркешіндей түйенің, қос емшегіндей биенің. Сондықтан шақыра шақырып жатсаң, күнде кеп айтса берем, отыңа бірге күйемін. Қалай сүйсем қазақты, Қырғызда солай сүйемін ай. Эй бале. Айналайын Жеңішбек, әр сөзіңде ғажап бар. Осыған дейін ол рас 15 айтыс өтіпті. Өлең бар жерде ләззат бар. 120 қазақ кеп кетсе, елде болған ғой озаттар. 100 шақты қырғыз бізге де келіп кеткен айтысып, шабытты біраз қажап қал. 120 000 қазақты шақырып отырсың қырғызға. Осы сөзіңде ғажап бар. Айналайын Жеңішбек, 120 000 ғана емес, қырғыздармен бірге ғой 20 миллион қазақтар ай. Мен едім төріңе кеп шалқып алған, елінің ар-намысын артып алған. Екі елдің арасында айтсам да, ешкім жоқ домбырамды тартып алған. Кредит төлеп жүрген мен емеспін, жолымды ашық қылған жарқын Аллам. Одан соң байлар жайлы сөз айттыңыз, қырғыздың қазынасын қалқып алған. Ағасы оған бола уайымдама, жалған десе өмірдің аты жалған. Байлардан да өтеді мына ғұмыр, бір күні үзіледі жапырақ жан. Қанша бай дүниеден өтіп кеткен, жүрегінде өмірдің таты қалған. Форбста бірінші боп тұрған менен, ешкім жоқ екінші өмір сатып алған. Эй бале. Қазақтан мен де келдім шайыр құсап, алдымнан өзің шықтың жайым құсап. Шығасап, сосын iPhone 13 дейсің, телефон өзіңізге уайым құсап. Әңгімені байлардан бастадым ғой, ағамның бар арманы баю құсап. Қазақ пен қырғыз мәңгі жарас екен, кәдімгі қарағай мен қайың құсап. Қырғыздың бәрі барлығы да бай болса екен, қырғыздың барлығы да бай болса екен, өмірде алатыны дайым құсап. Таможниді басқарған қаншама жыл, миллионер болыңдар райым құсап ай. Сөз тыңда Аспанбектей бөрік тылдан, өлеңді өрім талдай өріп тұрған. Мына менің басымда қалпақ, мына сенің басыңда қалпақ болса, мына менің басымда бөрік тұрған. Одан басқа жоқ біздің айырмамыз, оны барша ағайын көріп тұрған. Ол рас, мен қазақтан жаңа келдім, шекарадан енді еніп тұрғам. Шекараның жағдайын сөз етейін, бауырларым уайым шегіп тұрған. Қазақтар Қырғызстанға әзер кіреді, Қазақстан елінен еніп тұрған. Қырғыздар Қазақстанға әрең кіреді, Бішкегімнің төрінен келіп тұрған. Ағайын осы жағын реттеу керек, жүрегім соны ойлап еріп тұрған. Әйтпесе қазақ қырғыз бір халық қой, ортасын тек Алатау бөліп тұрған. Ей бале. Баракалла, баракалла. Ал сөзіңізге басымды шайқайын ба, сөздеріңнен көңілді байтайын ба? Шыға сап сахнадан қайт деп айттың, осы сөздің астарын байқайын ба? Қырғыздар қонағына кет дейм екен, Тагы да бир басымды шайкайынбы? Ау, ағайын, өзі не болып кетті, айтайын ба, жоқ әлде қайтайын ба? Көмейімде осынау жырлар болған. Ақынның ет жүрегі мұңнан болған. Ал Жеңішбек, жалғай бер әрі қарай, жүрегіңде ел дейтін ырлар болған. Ағайын, Жеңішбекті кім білмейді, алты алаш сөйлейді, сыйлайтын тұлғаң болған. Сен болсаң қырғыздардың Әлімқұлы, мен деген қазақтағы бір жан болған. Кеп екеуміз тағы бір жарасайық. Сол кезде орынымыз шыңнан болған. Өйткені бұл қырғыздың әр баласы ел үшін жан беретін ұлдары болған. Қырғыздың ұлы түгіл қыздары да ешқашан сөнбейтұғын нұрдан болған. Осынау азаттықтың ақ жолында құрман жанына дейін құрбан болған. Баракалла. Еу, қазақ қырғыз арманға жетіп кетті. Талайдың басынан өмір өтіп кетті. Айтпақшы, тәуелсіздік құтты болсын. Демеңдер, уақыты өтіп кетті. Қазақ қырғыз жеткенше осы күнге жамбасымнан керзбей етік тепті. Қаншама қиындықты көріп едім, талайлар азуымды кетік депті. Бірақ қазақ пен қырғыз сынған жоқ қой, сүйегін жаратқан соң етіп текті. Ал қырғыздар, құт болсын тәуелсіздік, 31 жылдығына жетіп кепті. Мың жылыңды тойласын ұрпақтарын, десін ел шекарамыз бекіп кетті. Кеше ғана Алыбек азаттықты, қырғыз бүгін арманға жетіп кетті. Қайранда өтіп кеткен бұл 30 жыл, 30 күн оразадай өтіп кетті. Ey bale, баракалла. Кезек бериңиз. Түшүнбөй калган экенсиң, досум, кет деп айтты деп казактын убайымды жебегин. Кетесиңби, жоксуңбу, ойлонуп көрчү дегеним. Чыккан деле сахнага түшүндүң да себебин. Мен түшүнөм, Асманбек, кыргыздарды сүйөсүң. Байларды кошуп ырыңа көтөрө бербе күнөөсүн. Бизде кээ бир кыргыз тааныбайт, сен ырайымды кайдан билесиң? Дуу этип ырдасаң кыргыздын колу чабылды да, кайра туруп басылды. Эл билип калды, буйрусаң Асманбек деген атыңды. Ырайым түшүп кызматтан казактар жаман багыңар ачылды. Эми саясат деген башка экен, аның алыс таштайлы. Домбураң алып бул аябай чоюлуп ырдап жатпайбы, баяндың айткын баяндай, акын акын болобуң илхамына таянбай, күтүп аттым жанадан, ырларыңдын узарттын толгоосун күткөн аялдай. Негизи ырдасынан да кыргыздын мага окшогон жеңиши, анан дагы калпагымдын айтасың, калпакты журтум байкасын. Мезгилдин ыры тийген эмеспи мекенимдин топурагына, ташына. Суктанган канча душмандар мекениме бейиштей болгон татына. Ошондо чеп болуп берген Ала Тоо кыргыздын карысына, жашына. Ошондон бери Карачың Ала Тоосун көтөрүп кыргыздар кийип жүрөт башына. Калпакты кийип дүйнө кыдырсам, баатыр кыргыз экен деп тааныйт экен заматта. Баатыр кыргыз экен деп тааныйт экен заматта, анткени калпагын кийип башына жоок аттанган Манаста. Силерди бирөө зордоп туруп чечкенби же чөлдө шамал айдап кеткенби, силердин калпагыңар каякта? Анан дагы кеп айтты, мен ар бир сөзүңө жооп берейин, комузумду терейин. Москвада кыргыз бар, Казакстанда кыргыз бар. Асманды карап койсоң болбойбу? Кыргызга окшош жылдыздар. Кыргыз кайсыл жерде жүрсө да өтүп атат турмуштар. Кыргыздар мигрант болуп кетти деп кээ бир жерде капабыз. Бир кезде биздин аталар дүйнөнүн көп жерлерин ээлеген экен атабыз. Тактап коёюн, тарыхтын андан ачабыз. Эзелки жерлерибиздин баарысын ээлеп бара жатабыз. Менчикке чыгарсак экен деп мээлеп бара жатабыз. Буюрса Энес Аялтай жерди да эгем Кудай буюруп ээлесин бала чакабыз. Бир кезде Конфуций дагы кеп айткан, Кытай дүйнөнү башкарат экен деп айткан, биз андай ойдон качабыз. 6 эле миллион кыргыздар аң таң кылдык дүйнөнү, 60 миллион болгондон ааламды түгөл басабыз. Эй бале, баракелде. Убакыт келип калды, акындар. Анан мынан булар көп нерсени көңүлгө бөлүп коюп жатышат. Жүрөгүндө кыялга чөгүп коюп жатышат. Бир нерсе болуп кеткенде Алтайдын алып алсак деп бөгүп коюп жатышат. Ар нерсенин ойлосом аябай ичим ачышат. Ой, көк тулпар токтоп чалдырар, көк шибер белден бар чыгар. Көргөндөр көзү таң калып, көрбөгөндөн жан чыгар. Суу сары чуркап күйгүмдө, сууларында шекер балы бар. Кай берен дагы толтура айта берсең дагы бар. Аталардын иси бар. Алтайда билесиң, хан Манастын дуку бар. Кылымдарды карыткан кыргыздын таалай куту бар. Көкүрөктү сагынткан тартып турган тусу бар. Энесай менен Алтайдын эңкейип чөлүн жыттасам, ширкилай эзелки тарых жыты бар. Анан бизден өттү миң заман, сизден өттү нур заман. Бабаларым айткандай, кылсаң жумуш бүтпөгөн, күн кыскарган бул заман, жатсаң уйкуң канбаган, түн кыскарган бул заман, домбураны чалышып, айгайлап обон салышып, ыр кыскарган бир заман. Жети күнү тынбаган бизде жеңи жок деген жес таңдай, жеңи жоктой болом, жеңишбек мына тез таңдай. Азамы кемең айна жок, тимелең ырдап отурса, теңдеши жок эч кандай. Акын деген шарылдайт, аккан суудай шарылдайт, айткан сөзүн токтобой ар убакта далылдайт. Ошондуктан айтарым, эл ырдап отурса, эл суранса жаңырдайт. Дүйнөдө болгон махабат акындын жүрөгүндө байырлайт. Тулпар деген чалынбайт, шумкар деген багынбайт. Калыктай өткүр ырдасаң калың элиң кадырлайт. Акын деген башкача болуш керек таптасаң, акын акын болобуң, алтындай сөздүн айтпасаң, акын акын болобуң, акыйкаттын айтпаса, акын акын болобу. Ак кагазга ыр жазып окуп алып жаттасаң, акын болсоң асырайт, асырайсаң бачымайт. Көрчү сөздүн ырдасаң көңүлдөргө татыбайт. Ылдам ылдам ырдасаң булардын мээси чачырайт. Эй, гүлдүң айтпай, гүлдүң айтпай, күндүң айт, түндүң айтпай, гүлдүң айт. Түйшүктүң алыс кетирген түгөнбөгөн ырдың айт. Мыктың акын чынырдайт, чийкилери былжырайт. Мына эгеменди замандайт, замандагың адамдайт. Жаман акын жеринде өз тууганын жамандайт. Коркок акын ар качан айтыштарга бара албайт. Бир кетсе гана бир гана бош убакыт ден соолук кайра келип жаралбайт. Ошондуктан бош убакыт барында ден соолукту чагында акын деген касиет, ар бир адам башы эт, оосундагы сөздөрүн эч ким тартып ала албайт. Мисалың Амантай деген зор төкмө, Арыстанбектен нукура айтышканын жайылаган, эсил кайран Элмир Мешмамбет эле талбаган. Азамат деген зор төкмө, алымкулдай көркү бар, асылын сөзүн тандаган. Аалы деген балам бар, катыламын дегенди калыктай сөзүн камдаган. Болбосо Идрис менен Баян, Жылдызбек, Турат менен Кубаттар улууларды жандаган. Булар көй кашкадай жүгүрсө көрүп алып таң калам, эң жаманы мен экем эптеп септеп сайраган. Бир гана бизде көзү бар да. Сүзүлгөн көз өткөндө үшкүргөн мамилеге арданам. Бары кесте баалай албаган асылдар кетсе дүйнөдөн, ой, чиркин, жаралбайт тура кайрадан. Эй, бале, баракелде, баракелде.